Колуңда туруп билинбейт, камчыдан өткөн курал жок дейт. Мына камчынын дагы өзүнчө тарыхы бар экен. Өрүмүн карасаң, өтө илгерки камчы экен, чоң атасынын камчысы экен. Бир жигиттин 5 жылдык мээнети ушул экен. Ассалому алейкум, достор, улуттук спорттун катталуучулары, жалпы эле атыш кооздору. Мобу Жалал Абадтын жакы белинде, ушул жерде бир жигит кулунунан таптап өстүрүп, улакка үйрөтүп, мына азыр малына тарбиясын берип, келтирип койгон бир атыны сатууга туура келип калды дейт. Анда эмесе атты байкап турсаңыздар, мен маалыматын толуктап алып берейин. Аттын ээси менин жанымда, келиним. Бул атты тааныштыра берели. Ошо бул атты кулунан бери өзүм багам. Өзүңдүн бээң балдарыбы? Өзүмдүн бээм балдары. Кулунан бери багып өстүрүп. Эми өзү сатылбай турган эле нерсе болчу. Кичине зарылчылык болуп сатылып атат. Ата тегине келсек, ата теги ошо энеси ошо Ак байпак деп Нокенден чыккан күчтүү аттын кызы. Энеси дагы деле бар. Эми атасы бурул ат болчу, өзү айылда бул жүргөн. Эне жагынан ак байпак барат экен да, прямо эле ошондо, э? Прямо. Атасы бурул ат. Атасы бурул ат. Каердин аты болгон? Базаркон. Бул өзү түбү Базар Коргондун аты. Ооба. Жакшы экен. Жашыны 2 асы болуп калды деди, э? 2 асы болду. Буга чейинки берген тарбияң, бунун өнөрү, бүт эмелерин айта берсең болот толугураак. Өнөрү эми такшалып чабыла элек. Дагы быйыл, кудай кааласа, такшалып чабып үйрөтсө, кудай кааласа, барган жерин дагы сүйүнтөт. Жана буга чейин жанакы улактарын айтып аттың го, немелерин дагы. Ооба. Топко барган жерлерин айтсаң. Топко жакшы барат, өтө күчтүү барат топко. Анын топко барышы, жүгүрүшү өтө жакшы. Күлүкпү? Күлүк өтө, аягы жеңил. Анан дагы кичине тарбия керек да, бирок жакшылап үйрөтүп алса. Эми жашына келип атыптыр да, 2 асы болсо, жакшы экен. Анан иним боюна кызыгат да аттын. Бою 1,60 чыгып калат. 1,60 бар, э? 1,60 жөнүндө чыгат. Жакшы экен. Эмесичи, кароого кандай, аппетити, жегени кандай? Жегени жакшы. Жакшыбы? Жегени жакшы жейт. Анан кичине эркерээк. Буга чейин бул айгыр коюлдубу? Жок, айгырга коюлду элек, ушул жерде эле чоңойду. Жакшы экен. Маалында ошо катуураак эзилген. Албаган кичине. Буга чейин азыр эми ат 1-2 жылдан бери анда курукта эле экен да? Ооба, 2 жылдан бери курук. Анда эсе күчүнөт болуп турат экен да. Бул азыр сууп даяр боло элекпи? Жок, суу элек. Жакшы экен, жакшы. Мынакей, достор, маалыматын угуп атабыз, бирок тез, ыкчам курчат экен. Бирок азыр биз атты дагы толугураак маалыматын алабыз. Бунун акчасын канча деп атасың, иним? Акчасын 500 деп атам. 500. Акчасын жакшы сүйлөшүп. Түшүп бересиң да? Түшүп берем. Жакшы экен, иним. Атты оңго солго буруп, оозун кагып көрсөтүп койчу. Солго айлант, солго айлант. Жакшы экен, болду. Бери көздөй бир кагып кой, наракка каратып. Жок. Чудайчы, кагып, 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 жылоолуп айдасаң. Жылооласаң. Эми бери көздөтүп. Жылоолор күчтүү. Күчтүү экен, бирок тез ат экен, э? Туруп калдым. Жакшы экен, башындагы жакшы болот экен. Жакшы экен, мен анда жакындан тартып берейин. Мен эмесе жакындан тартып берейин. Кулун кезинен абайлап өстүргөн ат экен, бирок өзү дагы өтө курч, ыкчам, жеңил ат экен. Чаба турган маалына келиптир дейм, а суулдургун чайнап атат го. Бул азыр эле кое берди. Мына тиши, асты жактарын көрсөтөбү, кабагы жаагы, кулак башы, маңдайы, төшү, туяктарын тарталы. Мына төөлөнгөн жерлери бар экен, э, туякта чабылган экен, э, кичине. Туяктары жаман тыккан экен, э, кичине. Кайтик, жакшы экен. Арт сан эттеринин соору, капшыты, каршыты дагы жакшы экен, э. Аттын үстү толобу, иним? Көрсөтүп коесузбу? Көрсөтүп коеюнбу? Көрсөтчү. Жакшы экен. Мен соорлорун тартайын. Нары көздү айдачы, чаткактарын тарталы, түз, э. Аха, болду, болду, кайта бер. Мынакей, ушул көк ат болду. Кличка барбы? Кличка Көк Жал. Көк Жал. Бүгүнкү чыгарылышта ушул Көк Жал болду. Көк Жалга чалып, байланышып, келип көрсөңүздөр болот. Былтыр кичине улактарга аралашкан экен, видеолору бар деп аттың. Ооба, видеолору бар. Анан ошол өзү чоң жыйындарга бир эки жолу, үч жолу эле салынды. Анан ошо акыркы улакта, ошо Замир аканын улагында. Жана Барпыдабы? Барпыда. Ошондо токул атка ашып калган экен, ошол тынчтык балбаңда ашып калып, алдырып койду, нерсе эмес экен. Жетип турдубу ошол жерге? Ошол жерге үч төрт жолу жетип барып турбакмын. Анда чоң улак болду ал жерде. Ага жетип барса, анда жакшат экен. Эми мен тарбия иретинде эле үйрөтүп салдырып аткам эми андай. Ашып кетти. Ашып кетти. Жолдоп экен да, жакшы жалдоо.